Менин атым Илхан. 2020-жылы Оштогу мектепти аяктагандан кийин Нарындагы Борбордук Азия университетинин компьютердик илимдери бөлүмүнө тапшыргам. Кээ бир досторум Нарында окуй турганыма таң калышкан, анткени мындай тоолуу аймакта сапаттуу билим алыш мүмкүн эмес деп күмөн санашса керек. Бул тандоомо азыр эч кандай өкүнбөйм, анткени БАУдагы стажировкалар мага биринчи курстан эле баштап программаларды жазууга жардам берди. БАУда бизде ICPC клубу бар. Бул жерде биз ар кандай олимпиадалар жана хакатондорго даярдык көрөбүз жана буга чейин дүйнө жүзүндөгү университеттер арасында программалоо боюнча эң абройлуу чемпионаттын жарым финалына эки жолу катышканбыз. Университетте мен коддун биринчи саптарын жазган болсом, ушул эле жолдун жай мезгилинде Яндекс компаниясында стажировка өтүп, миллиондогон колдонуучулар үчүн код жаздым. Бул стажировкага жетишүү үчүн олимпиадага көргөн даярдыктар аябай жардам берген, анткени чоң компаниялар көбүнчө өзүнүн катарында олимпиадаларда катышып жүргөн студенттерди көрүүнү каалайт. Мугалимдер жана бүтүрүүчүлөр бизге ушундай мыкты компанияларда стажировкадан өтүүгө жардам берип келе жатышат. Университет ар дайым жакшы даярдануу жана жогорку орундарды ээлөө үчүн баардык ресурстарды колдонуп келет, мүмкүнчүлүктөрдү жаратып берет.